Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, туугандар, биздин каналдын көрүүчүлөрү. Бүгүн Камал аканын жанында жүрөбүз. Бир жакшы ат келип калыптыр. Келип эле Жакшы багып атабыз буну. Атты чыгарабыз. Бакмакчы болду эле. Камал ака, ассаламу алейкум. Алейкум салам. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшымын. Бүгүн үкаңыздын аты чыгат экен, ака. А, Сиз эми баары саяпкерсиз да. Биз бакмачыбыз да. Бакмакчы. Жакшы ат экен, ака. Сын сыпаты жакшы ат. Сын сыпаты. А, эми ат көрүп атасың сыны. Ошондо бул аманат экен да сизге, ака. Ошондой десек да боло берет. Жакшы атпы негизи, мындай карап көргөндөчү? Аттын сын сыпатын көрүп атасың жамыр. Сын сыпаты. Азыркындай чапкылабай эле, секин эле бастырып эле чыгарайлычы. Әлиги секин бастырсаң, аттын аксаганы, паксаганы баары билинет да. Баардыгы билинип көрүнөт, а? Азыркылар эле токмоктоп чыгарып атат ал. Эми аттын кандай экендиги бир айтыңчы, ака, жашы канча? Жаңасы 4 жаш. 4 жашта. А, мына боюн алып кел. Ана боюн. Боюн мага салыштыра ала берсин. Бир 60тан жогору да. 60 65 плюс экен. Кичине аз маз плюсу бар экен, а? Анын кабак эмесин кара, сынды ат. Жазга Кичинен эки бери асы көрсөтүп коелу. көп болуп кетиптир да. Жазга эки асы болот да. Көп болуп кетти. Эми азыр алгандар келип көрүп алат да. Бул, ака, өнөрү кандай экен? Эми азыр баарыбыз эле мактайбыз да, жамыр. Баарын мактайбыз. Келип азыр улак болуп атат, күн сайын эле келип чаап көрүп ала берет. Чаап көрүп, сынап көрүп алса болот. Ооба. Тарбиясы жакшы. Ала айтып калат го кыргызда, ат жүгүрбөйт, тап жүгүрөт деп. Табы келсе баары жүгүрөт. Азыр мына аттын немеси кандай экен, сууту? Суыткусу болуп эле алган. Болуп эле калган. А, Атты. Бирок чала да дагы эле. Баягы кол тийбей атат. Сага айттым, азыр аттарды алып келип, балдар бакмачы кылып койгон. Көрүп атасың. Ама сиз атам мощный баксаңыз керек. Берилип, берилип, ака. А, эми жакшы аттын сыны жакшы, сапаты жакшы. Эми базарга карап малдан көрө арзан да. Какпай эле койчу, эми эмне кыласың? Каксаң асманды карайт. Кыскасы, асманды карап жылдызды санайбы, ака? Ошондой да. Алиги атка гарантия, гарантия дейт го. Аз да 10 атты көрсөтөбүз го. Туяктарында айыбы жокпу? Таза, таза, таза. Буларга берсең, бир күндө атты жок кылат да. Секин эле минсең эми ону. Жакындан бул кыргыз жылкыдан да, ака. Аң карабайыр. Токтоп турчу. Мына туягын көрөлү. Өтө баягындай таза жылкы экен, а? А, таза. Эми Таза. Азыр мен экеге чыга албай атам, мулакка да бара албай атам. Ошондо таза турат да аттар. Өзүң көрүп атасың, сааттан кечке ошо. Ооба, ака, 4 аттын арабаны күчтүү багат экенсиз, ака, сиз. Илгери атам эрам али урушчу эле. Атты кашып тазаласаң, ат болот деп. Кашыш керек. А, кашып тазалап, атты сылап сыйпасаң, ошол ат ат да. Алдын курук кармап, а? А, азыркыларын көрүп атасың, бир жыл тагын тазалабайт. Бул жылда анан эле эртең атты касалдады дейт. Ошодон дагы зависит этет да. Ошондон касалдайт да. Дымдашып. Ооба. Али адам да өзүнүн заңы менен тура берсең, эмне болот экенсиң? Ошону айтсаңыз. Кечине кое берсек болот экен, а? Майли. Оны секин чапчы. Токтот. Камал ака, ушу чаап келаткан баасын айтып койбойсузбу? Укам номерин коюп кое бересиң. Канча сатат, өздөрү билет да. Калды. А. О. Оозунун жумшактыгы жумшак экен. А, жакшы ат. Эми бир баасын айтып койсок, жакшы болот эле да, ака. 4000 доллар. 4000 доллар деп коесуз. Базарда ошентип атпайбы. Кече көрүп атасыңар го, базарда ушундай аттар 350, 400гө чыгып атты окшойт. Базарга алып барганга да кол тийбей атат эми аттардан. Убакыт болбой атабы, ака? Кол тийбей атат. А, Кагып койчу. Мына, достор, ээк жазгандар баары жакшы экен. Анда экранга номер жазып коебуз, ака. Ооба, номерин жазып коесуң. Укаңыздын номерин коюп коебуз. Ат кимге жаккан болсо, шарт чалып алып кетсеңиздер болот экен. Аттын сынына пул да буну. Сынына, а? А, ат чаап көрөм десе, чаап көрөт. Анан кара кулжалыктар окшоп чаап көрөм деп алып барып сатып ийбесе эле болду. А, болду, ака. Номерди айтып койбойсузбу? Жазып коелу, а? А. Болду.